вы? Я Кадыр Атамбаев. Вы кто? Я Ерлан Атантаев. Мен Кадыр Атамбаев. Силер кимсиңер? Атамбаевдин уулунун бийлик өкүлүнө жасаган мамилеси соц тармакта талкуу жаратууда. Бүгүн биз Атамбаевдин үй бүлөсү соттун чечимине ылайык мүлктү конфискациялоо боюнча иш-чараларга каршы чыгып жатканын көрдүк. Өзгөчө анын уулу өзүнүн фамилиясын калкан кылып, мен Атамбаев, а силер кимсиңер деп кыйкырып, мамлекеттик органдардын өкүлдөрүн басынтууга аракеттенгени талкуу жаратууда. Ат Башы районунда жол кырсыктарына мал себеп болууда. Нарын облусунун Ат Башы районунда малдардын жолго чыгышынан улам жол кырсыктары катталууда. Бул тууралуу Нарын облусунун Ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы билдирди. Маалыматка караганда, күз айларынын келиши менен жайлоолордон түшүп жаткан мал айдоо жолдордо тоскоолдук жаратып, кырсыктарга себеп болууда. ЖККБнын айдоочулары жана мал ээлерин жол кырсыктарынын алдын алуу үчүн этият болууга чакырат. Мал ээлерине малды кароосуз калтырбоо, жол жээгинде оттотпоо жана айрыкча кечки убактарда малга жарык чагылдырган ленталарды тагуу сунушталды. Ошондой эле малды короодо кармоо жана талаага таштап кетпөө талап кылынууда. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин Кой Таштагы үйүн бошотуу аракети башталды. Экс-президенттин уулу Кадырбек Атамбаев үйгө милиция кызматкерлери келип күч колдонуп бошотуп жатканын айтып чыкты. Атамбаевдин үй бүлөсү үйдүн башы ачыла электигин айтып, соңку аракетти мыйзамсыз деп сындоодо. Принесите меры. Это чисто подстава. Жақсы интернетке шығарсын да. Мен ол 2025 жылмен 3 жылдыр ғаламтордың жасында Мас айдоочу дебош уюштуруп өзүн 1-Май районунун Ички иштер башкармалыгынын опери деп тааныштырган. Бишкекте 12-сентябрга караган түнү Ички иштер министрдин кызматтык унаасынын рулунда Мас абалында жүргөн 2025 жылдын мыкты опери кармалды. Бишкекте дагы бир мас айдоочу аныкталды. Ал жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын жана Ички иштер министрдин ички иликтөө кызматынын кызматкерлери менен жаңжалдашты. Видеону Бишкек шаардык кеңештин депутаты Болот Ибрагимов жарыялады. Камчыбек Ташиев жардамга муктаж үй бүлөгө жаңы үй куруп берди. Кечээ 13-сентябрда УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Каракулжа районунун 26 жаштагы тургуну бир топтогу майыптыгы бар Адилет Уланбек уулуна жаңы турак үйдүн ачкычын тапшырды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Адилет 4 туугандын уулусу, буга чейин алар ар кайсы туугандардын үйүндө жашап келишкен. Жаңы үйдүн курулушу 17-июль
июнда башталып 25 августта заманбап шарттар менен толук аяктады. Адилет сентябрь айында жардам сурап кайрылып, кайдыгер Карабаган Камчыбек Ташиев бул ишти кыска убакытта бүтүрүп берди деп айтылат маалыматта.